Мына көп кабаттуу үйлөр боюнча да. Ошолордун жанагы шаарда жүргөн транспорт боюнча көрүп атасыз да, жанагы жүргөн цемент ташыган миксерлери, бетон ташыган. Жанагы ошолорго караштуу ховолорбу, чоң машинелер. Мо шаардачы, мо эмени көргүлө. Сиз текшерип туруңуз. Магистральда күнүнө ошол жерден мен эсептегенде күнүнө бир 50дөй миксер өтөт, 50дөй хов өтөт. Алар ылай болуп, ылай баллону менен чыгат, жолду шахмарын чыгарып атат. Биринчиден. Экинчиден ушундай катуу ылдамдыкта айдайт, как будто бир жеңил машина айдагандай айдап атат да. Ким көзөмөл калат буларды? Siz туура айтасыз, андай маселе бар. Анткени азыркы учурда Бишкек шаарында 400дөн ашык стройкалар жүрүп атат. Бизде мэриянын алкагында муниципалдык инспекция бар. Муниципалдык инспекция укук бузуулар кодексинин негизинде штрафтарды салдырып атат. Анткени ошол курулуш компаниялар сөзсүз ошол дөңгөлөктөрү жууган мойкаларды салдырыш керек. Мен ошол Южный магистральда көзөмөлдөп алам. Сөзүн ачыгы тияка 1-2 жолу өзүм да чыккам. Анткени ошол молодежный кварталга бараткан жол, анан кийин 12-микрорайонда андай маселелер курч болчу. Бирок азыркы учурда молодежный кварталында жолу жабылды и 12-микрорайонда жаптык. Бирок бүгүн эле тапшырма беребиз, муниципалдык инспекция рейд өткөзөт. Сиз мындай кылсаңыздар, ушу көп кабаттуу үй салгандар, компанияларды аларга сиз жуй турган бир мойка салып бербеңиздер, алар өздөрү жуусун. Өздөрү мойка куруп, машинелерин чыккан центральный трассага чыгабы биздин жолдорго. Ошону өздөрү мойка салып, жууп баллондорун татынакай кылып чыгып анан айдасын. Туура айтасыз. Алар өздөрү милдеттүү. Көрктөндүрүү эрежелер негизинде алар милдеттүү. Мойканы салып туруп, анан кийин стройканы баштаса болот да. Алар милдет алар тарабында. Анан дагы бир маселе. Ошондой эле машинелер, мисалы, жанагындай шейвен ташыган, башка нерсени ташыган, же үстүнө бир нерсе жаап, мындай шаардын центральында жүргөндө кооптуу болот. Өткөндө эле жанагы аркасындагы машинеге таштар лобойно түшүп атат. Эми жарандардын машинесине да. Аны карабай айдап кетип атат. Аркасынан төгүлүп кетип атат. Ошол нерселерди көзөмөлгө ала турган ким көзөмөлгө алып койсоңуздар, жашыраак карап. Негизи жол эрежелер боюнча сөзсүз ар бир машинанын үстүндө полок болуш керек, жабык болуш керек. Аны УПСМдин кызматкерлери көзөмөлдөйт, биз да көзөмөлгө алабыз сөзсүз. Көзөмөлгө алып, анан жанагы көзөмөлгө алып 1-2 жолу токтотуп коюп жөнүнө кетиргенден пайдасы жок да. На место протокол толтуруп, штрафын салып, 1-2 жолу төлөгөндөн кийин өзү эле жаап, жакшынакай айдап калат. Ошого мындай жакшынакай көзөмөл кылсаңыздар, шаарды себеби сиз өзүңүз бир кыдырып турушуңуз керек, мындай иштеп турушуңуз керек, сунуш. Сөзсүз кабыл алынды, интернетке чейин чыгарам аны.